Ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Метраж болгон покрывал материалдарыбыз. Бул покрывал материал качествосу, сапаты аябай жакшы. ХБ, жайын кышын жууп, жууп, жууп иштете бересиздер. Колго да кармаганда жагымдуу, колдонгондо да жагымдуу. Бул кандай материал, покрывал десеңиздер, бул универсал материал. Мындан эмне чыгарат десеңиздер, мындай айтканда, элестетип туруп чыгарып бересиздер. Каалаган нерсеңизден эмнеге керек болсо, жасап чыгарсаңыздар болот. Сонун материал. Мындан элестетип баардык нерсени чыгарып бересиздер. Мындай айтканда, килемдериңиз, паластарыңыз таза туруш үчүн, диван, спальный, кухня, уголоктор, жер төшөктөрдүн үстүн жаап коюп, таза туруш үчүн, тыкан туруш үчүн салып койсоңуздар болот. Бунун размер, метраж, бунун 2 метр, 3 метр, 4 метрлиги бар. Өзүңүздөрүн эсеп кылсаңыздар, карап, расчет алып туруп чыгарсаңыздар, метраж алып чыгарсаңыздар боло берет. Анан кийин мындан жер төшөк чыгарсаңыздар болот, жөлөңүш чыгарсаңыздар болот. Азыркы учурда этно стилдеги кафе, чайканаларга мына стол, стулдарына, подушкасына, дивандарына ушулардан ошивка алып, жабыштырып, тигип чыгарып атышат. Аябай сонун чыгарып атат. Мындай айтканда, киргенде эле мындай жалт этип, мындай айтканда, сонун көрүнөт да. Бул материалчы колдонгону дагы жакшы, сонун. Мындан дагы куржун чыгарсаңыздар болот, ат жабдуу чыгарсаңыздар болот, корсетка, жилет чыгарсаңыздар болот. Өзгөчө стильный, этно стилдеги жилеттерди чыгарсаңыздар болот. Боз үйлөрдүн угуна, керегесине тартсаңыздар болот. Мисалы, эс алуу борборлорунун мына боз үйүнүн угуна, керегесине айлантырып тартып атышат. Аябай сонун чыгат. Мындай айтканда, киргенде эле ушул көрүнөт да. Мисалы, кардарларыңызга дагы жагымдуу, өзүңүзгө дагы жагымдуу болот. Мындан башка нерселерди карап, элестетип чыгара бересиз. Ар ким ар кандай нерсе алып чыгарып атышат. Мисалы, баасы канча десеңиздер, 2 метрлик болгон покрывалдын баасы 350 сомдон, 3 метрлик болгон покрывалдын баасы, метраж, 500 сомдон, 4 метрлик болгон покрывалдын баасы 600 сомдон. 1 метрден баштап, кудай буюрса, 1000 метр, андан да көп алсаңыздар боло берет. Биздин адрес: Ош областы, Кара Суу базар, 11-катар, 95 96 16 17-контейнер. Телефон номерибиз 0778 91 00 97, 0778 91 00 97. WhatsApp аркылуу байланышсаңыздар, кудай буюрса, Кыргызстан жана СНГ өлкөлөр боюнча жөнөтүп жиберишке аракет кылабыз. Бизди жоготуп албаш үчүн лайк, комментарий калтырып, бизге катталып кетиңиздер. Кудай буюрса, көптөгөн товарларды киргизип, көрсөтүп турушка аракет кылабыз. Сиздин үйүңүздүн керектүүсүнө, кызга сепке жана башка нерселерге, кайсы бири сиздерге ыңгайлуу болсо, табитиңиздерге, керектөөңүзгө карап туруп алсаңыздар боло берет. 1 метрден баштап 1000 метр, андан да көп, бир комплекттен баштап 1000 комплект, андан да көп, бир үчтүктөн баштап 1000 үчтүк, андан да көп алсаңыздар боло берет. Бул покрывал фабричный, метраж түрүндө. Анан кийин бунун даяр түрүндө дагы покрывалдарыбыз бар. 2 метрге 3 метр болгон даяр түрүндө дагы покрывалдарыбыз бар. Эми сиздерге кайсы бири ыңгайлуу болсо, ошого карап ала бересиздер. Бул покрывалдардын ач цвети: серый, кофейный, кызыл, бордовый, көк, боз, кызыл. Оймо көчөтүндө, обой көчөтүндө, килем көчөтүндө ар кандай түстөрү бар. Сиздерге кайсы бири макул келсе, ошого карап ала бересиздер. Ошо 1 метрден баштап канча болсо дагы бере беребиз. Кыргызстандын жети областына, СНГ өлкөлөрүнө, Россия жана башка чет өлкөлөргө дагы заказ берсеңиздер, кудай буюрса, жөнөтүп жиберишке аракет кылабыз. Бизден клиенттерибиз доставка барбы деп сурашат. Азыркы учурда бизде доставка жок. Доставка, мындай айтканда, жеткирип берүү деген болот. Биз азыр отправка, жөнөтүп жатабыз. Ушу жөнөтүп жиберебиз. Биз жөнөтүп жиберебиз такси, бус, курьерлер аркылуу. Телефон номерлериңизди берип койсок, ошолор аркылуу байланышып алсаңыздар болот. Бизден ошондой төлөмдөрдү накталай жана М плюс, М банктын М плюс кызматы аркылуу алсаңыздар дагы болот. Алыңыздар, жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер болот. Жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер. Лайк, комментарий кылып, биз менен болуңуздар. Кудай буюрса, көптөгөн товарларды киргизип, көрсөтүп турушка аракет кылабыз.